Эфирде мыйзам бузуу фактыларын чагылдырган ТВ Кайгул программасы. Студияда мен Каныбек Асанкариев, саламатсыздарбы. Бишкек шаарына катталган дагы бир жол кырсыгы. Суук түшкөн күндөрдөн бери жол кырсыктары көбөйүп, тайгак жол баарына унаасына туруштук бере албайт. Бирок биздин бүгүнкү сюжетибиз абайлагандын ордуна өзүнүн да башкалардын ден соолугун, атүгүл өмүрүн тобокелге салып, темир тулпарын башкаргандардын бири туурасында. Окуяны башынан биздин сюжеттен көрүңүздөр. 11 менен 6 кечи райондорунун чеги болгон жолду алдыдагы ДУ Матис менен бул тасманы тартып жаткан Honda Fit унаасы өз жолдору менен тынч бара жатышкан. Бирок бул тынчтыкты каршы жолго чыккан BMW үлгүсүндөгү унаа бузат. Бул жол кырсыгы 13-нөн 14 январга караган түнү катталган. Тасмада көрүнүп тургандай каршы жолго катуу ылдамдыкта чыга алган унаа эки унааны катары менен сүзгөн. Тасманын ээси бул кырсыктан жараты жок кутулса, алгачкы кагылышууну өзүнө кабыл алган ДУ Матис унаасынын айдоочусу жеңил, ал эми жанында бараткан жүргүнчүсү катуу жараттарды алат. Ошол замат тез жардам кызматын чакыртышып, биринчи жардамын өздөрү көрсөтүшүп, калачандар келгенде жүргүнчүнү алардын колуна тапшырып беришет. Мен бул тараптан чыгыштан батышка кетип бараткам. Алдында бул машина бар болчу. Экөөбүз кыйрап келип калдык, мунун аркасына келип калдым. Тиги машина встречныйга чыкты дагы, бул машинаны сүздү. Анан кийин келип туруп менин машинама тийди удар. Айдоочусу ким эле тиги БМВнын? БМВнын айдоочусу ичинде отурат. Мас болчу. Мен чыга калып эле түрү экен деп, аман эсенби деп машинаны чуркап чыгып барып эшикти ачканда эле за рулем мындай немеге рульга жатып турганда. Жабыркагандар барбы? Жабыркан бул машинада бирөө лобовой сүзүптүр, а водитель сол экен. Скорый алып кетти. Силер көрсөтүп турдур, Ушул жакка чогулгандар. Ооп, получается, ошондой болду. Ал эми каршы жолго чыгып, эки унааны сүзгөн BMW унаасынын айдоочусу жана анын жанындагы жүргүнчүсү болгон кыз экөө унаасында отурушкан болот. Мындагылар да жеңил жараттарды алышып, бирок ооруканага жаткыруунун кажети жок деген тыянак мененби бул жакта калышат. Айтсак, биздин чыгармачыл топ кырсык болгон жерге баргандарында ордунда тартип сакчылары иштеп жатышкан. Кырсыктын картасын чийип, күбөлөрдү сураштыруу менен алек болушчу. Ал эми BMWнын айдоочусу унаасынын артына жанындагы жүргүнчүсү менен жашынып алып, унааны мен башкарган эмесмин деп жатты. Автомашину и водительское удостоверение. А где там документ на автомашину? Свидетельство о регистрации транспортного средства. У меня нет такого. Как нет? Я ж не езжу такого. Ты, получается, без документа управляешь, да? Чего? А? Я ж не езжу. Документы. Я за рулем не езжу. Свидетельство о регистрации транспортного средства, на котором вы сидите, уважаемый. Ренат. Я не езжу за рулем. Вы чего? Девушка, вас как зовут? Девушка. 1989 жылы Ризванов Ринат аттуу жигит күбөлөрдүн айтымында спирт ичимдигин ичип алгандай, жана мынтип тартип сакчыларга унааны мен башкарган эмесмин дегени менен тегерете чогулгандарда жана кырсыктын катышуучулары бул баланы рулда отурганын бир ооздон айтышат. Бирок биздин чыгармачыл топтогу Ринат менен сүйлөшүү аракетин көргөндө такыр башка бала болчу деп актанып жатты. Извините, вы были за рулем, да? Нет? Нет. А кто был за рулем? Да там парень был, вышел уже. А вот свидетели утверждают, что вы выходили за руля. Нет. Мы. Какие документов от машины и водительских прав у вас нет, да? Да у меня вообще... Я не ездил вообще за рулем ни разу. Машина чья? Вы же знали, с кем едете? Даже если вот другой водитель. Да это был друг мой. Ну как его зовут? Его зовут Вася. Вася? Ага. А вас как зовут? Меня зовут Мася. Вася тоже? Ну. Ага, ясно. Мынтип Вася менен баратып, Вася кырсыкка учураган деген имишти карманы отура берди. Айта кетсек, бул жигит каршы жолго чыкканда маңдайындагы унааларды көргөн эмеспи, тормоз педалын баспагандай жолдо ийир жок экен. Ал эми тартип сакчылар ордундагы иштерди жыйынтыкташкан соң эвакуатор чакыртылып, жарак сабалга келген эки унааны тең жүктөп айып унаа токтотуучу жайына алып кетишти.
Мындан ары 3 унаанын айдоочуларын наркология борборуна спирт ичимдигин ичкенби же ичпегенби текшерүүгө алып бармай болушту. Чабаки, моим шумом. Наркологияга жеткичи жанындагы жүргүнчүсү чоңураак тааныштарына чалып үлгүргөнбү тартип сакчыларды башкаруу аракетин көрдү. Айтымында күтө турушса бир кишиси келет. Подождите, пожалуйста, сейчас кое-кто подъедет. Я бы вас очень попросила не снимать. Всем кто-то ходить. Давайте быстро. Мы вас очень просим, пожалуйста. Чего просим? Подождите. Не будем ждать. Так сколько Что будем от того ждать? Дайте покрывку. Мы тоже люди заняты. Подождите. Ичкери кирген соң буга чейин сүйлөгүсү келбеген айдоочу жандана түштү. Тартип сакчылар менен сүйлөшүп, өз сөзүнө өзү күлүп жаткан учурлар да болду. Такая компания. Устанете, если перейдете. Да? Что, горишь, не горишь, не горишь. Вы вышли бы, пугаете его. Давайте, выходите, а. Я гаишь не хочу. Ну, страшно же. Пусть один стоит, кто-то и смотрит. Закипжен. Садись, не стукайся. Да не, страшно просто, да? Да нет, все хорошо, все. Да не, нормально предложил, а. Ак халатчандар берген түтүкчөндө бир топко чейин үйлөбөй жатып үйлөдү. Ал гана эмес, буга чейин Вася деген досум айдаган деген бала бул ирет жанында жүргөн кызды айдоочу деп көрдү. А я-то что? Ну ты, кто водитель? Ну и ты. Так, вот эти трое, да. И еще кто? Да мне-то что? Я вообще рядом. Вон жену зовите, а. Парень, надо пробу сдать Да тебе. мне-то что? Валя! Кто за рулем был? Вон там девушка моя. Ты же был. Вот он был. Ты же был. Свидетели же есть. Сидишь-то, а? Парень. Не будет, вы можете отказаться, это просто усугубите себе. Да, вот так вот дуйте, я заберу. Еще какой-нибудь травмы вот у вас, да? Удар был? Да не, у меня травмы нету, я вообще... Ты же был за рулем. Нет. Тебе же хуже будет. Понимаешь? Потом хуже будет. Лучше Давай я позову жену, а. Здесь визуально усилие. Ну, Давай, нужно, вам нужно подуть. Такая процедура. Если не за рулем был, и дуть надо, да? Ну, надо. Подуть. Я не за рулем был. Дуть надо, да? Акыры үйлөп берип, аркасы менен калгандары да түтүкчөлөрүн үйлөп, текшерүүнүн жыйынтыгы менен Дэу Матис менен Honda Fit'тин айдоочулары таза. Ал эми каршы жолго чыгып, кырсыкка учураган БМВнын айдоочусу документ боюнча Ренат, ал эми өзүнүн айтканы боюнча Васянын спирт ичимдигин ичкендиги далилденди. Ага айдоочу макулдугун айтып, колун коюп, мындан ары баары тең арыз түшүнүк каттарын жазганы жөнөштү. Кезектеги сюжетибиз жаңы эмес. Буга чейин болгон жана биздин эфир аркылуу жалпыга тараган окуя туурасында. Тактап айтсак, жай айларында Нарын шаарындагы ишмердүүлүгүбүз учурунда спирт ичимдигин ичип колго түшкөн Суу чарба департаментинин жетекчиси жөнүндө. Биздин редакция бул окуянын жыйынтыгы кандай болду деген суроого жооп издеп көрдү. Болды ма? Өтө тактап. Тек айып көрмөй атам өзүм. Я. Дедим, болды ма? Болды ма? Не. Мага бересиз, айга эмес. Не. Мага эмес, мага бересиз. Айдоочу. Болды ма? Ой, идим. Айдоочу.
Бул окуя 2017 жылдын жайларында биздин чыгармачыл топ Нарын шаарынын кайгыл милициясы менен иштеп жүргөндө орун алган. Анда Нарын областынын экс-губернатору жана бул учурдагы жергиликтүү суу чарба департаментинин жетекчиси Адылбек Эсенбеков аттуу айдоочу спирт ичимдигин ичип алып, унаасын башкарып баратып колго түшкөн. Эсерге салсак, анда аны мынтип токтотуп, документтерин талап кылган учурда тартип сакчыларга орой сүйлөп, бир канча саатка узаган ылы чуусун салган. Қолың салып не? Менде ақша алғаныңа білмейсіңіз. Жоқ, сіздің алғаныңа. Меніңше, табыр іштеріне жұмсағаныңа білмейсіңіз. Ал айдоочу көтіңөрді қысқылап. Мына мен камераға айтып қойын. Не? Адылбек, бұтты кіріс қос. Не oldu кіріс? Сақалды кіріс. Біз ештек болмасына Ой, ушенеңде не сөнөтөс? Шу Кыргызстандычы, тынчыткан мен болчумун. Кудай шүгүр болчу. Болуптур, макул. Кел чүнс. Эми коюп турам мен. Тура бересиз менен кечке. Тура бересиз, Адылбек келбейсиз. Ишигерде бул. Кызмат учурунда болсо да мынтип колго түшкөндөн кийин кол алдындагы кызматкерлерине телефон чалып, өзүнө эс алууда жүрөт деген буйрук чыгартууда аракетин көргөн. Жана ал гана эмес, чоңдугуна салып башынан аягына чейин баш ийбестик көрсөткөн. Мне изнасиливайте, что ли? Мени гайлерчи, сен эме кылган жоксуң дейт. Отпусканын күнүң жок дейт. А мен айтып атам, отпусканын күнүм бар деп атам. Келе, отпуска жүрүп сөз болду. Хорошо, макул кел. Тимур, о макул эме. Келиңиз, монда отуруп турбайсыз. Тимур, сүйлөшпөдүк базарда. Болдубу? Сүйлөштүкпү? Буйрук чыгарсың. Келиңиз, монда отуруп туруңуз. Наркологиядан тийиштүү текшерүүлөрүн өткөн соң, унаасын ачкычын бербей ылы чуу салып, акыры анысын да алып, айыпына токтотуучу жайына барганда тартип сакчыга кол көтөрүп, ал эми мынтип колго түшкөндүгүн саясатташтыруу аракетин көргөн. Turat, bak ese bu kaça, yemeni ver. Boşöden adam mı? Yemeni ver. Oldu mu? Ama ne oldu? Çaptı. Çaptı. Topladım. Bakayım içi biz getirgemiz septepçi. Bana gelip alıp bakayım balları gelip bizde kamavada atma. Sen karma. Bakayım balları gelip kamavada at bizde. Bu yerde bakayım balları çı. Büyüt var o şeyde narında değişti büyüt. Arttırın ne? İşte. Şunu yok mu? Ne diyor moğulun var moğulun ne kadar? Oğlum da kaçay. Oldu. Neydi maaşlarını al. Bayan al. Ne diyeyim ya? Ne çavatas? Çapkan yok mu? Ne çavatas? Çapkan yok mu? Ne çavatas? Ama Ne çavatas? çabıydı. Ne çavatas de? Бул окуя коомчулукта кызуу талкууга алынып, калың эл кулак салып, Адылбек Эсенбековго тийиштүү чара көрүүнү талап кылышкан эле. Жана бул иш боюнча суу чарба департаментинде териштирүү башталып, акыры элеген кызматынан бошотулган. Ал эми тартип сакчыга кол көтөрүп, уят сөздөрдү айткандыгы үчүн өзүнүн айтуусуна караганда 3 суткага камалып жазасын алган. Бирок бул окуяга биз көз салып турабыз деп буга чейин убада бергендей эле, жакында биздин редакцияга түшкөн маалымат боюнча андагы райондук суу чарба департаментин башкарган Адылбек Эсенбеков кызматынан бошотулгандан кийин кандайдыр бир жолдор менен областык суу чарба департаментинде жетекчинин орун басары кызматына барганын кабарлашкан. Албетте анан биздин редакция бул маалыматты тактоо учурунда аталган кызматтын басма сөз кызматы менен сүйлөшүп жатып, бул маалымат жалган жана ал кызматынан бошотулган бойдон жүрөт деп кабарлашкан. Адылбек келмин багажын ачып көргөзүп койгойсузбу? Жо, аякта 2500 доллар oldu. Açıp görgüz. Мен машина берсе. Албетте биздин териштирүүнү баштаганыбыз туурасында маалымат ага да жетип, жооп ала албай жаткан редакциябыз менен экс-губернатор, райондук суу чарба департаментинин экс-жетекчиси өзү байланышка чыкты. Улам күн сайын болбосо да жумасына жоктон бир 3-4 жолу чалышат, анан жыйынтыгын сурашат да ошол окуянычы. Эмне болду, кандай чара көрүлдү, эмне кандай? Жумуштан алынган анда ошондой эле эмелер бербейсиңби, жумуштан алынган ала. Азыр иштеп атканыңызда, значит, а? Жок, мен иштейт. İşteyлекмин? Жумуштан алып койду эле. Жок, жумуштан алып койгонду отпойсуң. Бирок кайра эмнеге? Жок, сен мынтип чалган турбайсыңбы? Эмнеге? Мага ошентип айтышты да. Нарын областтык суу чарба департаментинин жетекчисинин орун басары болуп иштеп атат депчи.
Азат ал андан да кетейин деген эметчи койгон болсочу. Иә. Өзүң калыс болсоң андан да кетишиң керек да. Же кандай Ахмет? Жок, ошол чоңго дегенимде, жок мен мындай жөн кызыгып атам да. Жумуштан кетип эле эмне болду деген суроолор мага да берилип атат да. Анан мен негизи ооба деп эле жүргөм, анткени буга чейин эле уккам. Жумуштан кеткен экен депчи. Анан мен ооба деп жооп берип аткам. Анан кийин кече күнү мага ушинтип чалып атышпай, ошону тактайын деп бүгүн чалгам да. Ошол чындык алып деп элечи. Азат мындай деле тиешеси жок болсо мен өзүм айтайын. Мына өлүп сураны антимитет тиякта азыр билесиң да, мисалы мен кылган кызматымды бул кылган эмгегимдичи ат көтөргүч чындыгындачы бул жерден атам деп пакеттер турду туурабы 3 күн подвалдын алдына жаттым, аны телевизордон көрдүм да өзүм. Анан ошол күндөрүмчү башымды эл үчүн сайганым бир күндө бир аракка алмашып калбады. Суу чарба департаменти Адылбек Эсенбековду элеген кызматынан бошотулуп учурда иштеген жок деп айткандары менен биз менен сүйлөшүп жатып, жаңы кызматка киришинин алдында экенин өзү кабарлады. Анан ал киши азыр ал жумуштан кеткени менен андан да чоң кызматта отурат депчи. Ошентип мага кабарлашты. Ал чоң кызмат эмес, ал эмне ошонкулар тактап эле бантмиш керек. Чоң кызмат болгондо эмне кызмат ошону сиз да айтпай атпайсызбы? Жок, ошол эле тиги замначальник деген эле орунда, бирок тиги замначальник областтык, анан бирок мындай деле ал киши ал орунга деле эме кызыкпайт эч ким, анын эчтеке аткаруучу милдеттери аз независимдик деп коет, сайыштан калган эмени тактап жана уурдалган турбалардычы анткылар тактап бериш керек. Анан ошол экиге мен суранып ошолорду тактап берейин. Олардын баарын көтөрөйүн деп мен райондук суу чарба башкармасында иштегенде билесиң эми болгон көтөрүп бердим да. Абсы полный иштеп бердим. Керек болсо зданиядан бери жалтыратып бердим. Анан ошол ажат ошол жумушта иштеп атам да. Мен эле айтайын. Мага просто пресс-службадан сүйлөшкөндө жок, ал жакта иштебей эле деп коюшту да, анан кийин эмне деп койгом да мен. Жок, эми ошо иштей элек негизичи дагы чыккан буйругумчу. Бирок бирок ишке кире элексе. Жок, чыгара делек болуш керек. Аны мен тааны айтып албайм, себеп деген ошого да сүйлөшүп өтүп аткам, сага эл иштеп атыптыр дейт. Мен Бишкектен кечире келдим, кечин эле. Түшүнүктүү. Ошо азаттык Эң кызыгы мындай жоруктары менен калың элдин сынына кабылып, анан гана кызматынан бошотулгандыгы эл көзүндө жазасын алды дегендери гана болбосо, жаза катары андан да чоң кызматка баратканы тастыкталып жатат. Жана өзүнүн айтуусу боюнча буйрук чыга элек. Бирок чыга турган болсо, албетте ал туурасында да кайра көрүүчүлөрүбүзгө кабарлап турмакчыбыз. Ал эми суу чарба департаментинин мынтип спирт ичимдигин ичип ылы чуу салган кызматкерлерин кызмат тепкичинде көтөрмөлөп тургандары түшүнүксүз болуп жатат. Мен отпусканы күнүм албадым беле. Кезек издөө салабыз рубрикасында. Сокулук райондук ички иштер бөлүмү тарабынан 1938 туулган Вячеслав Бобров изделүүдө. Ал 2016 жылдын 23 ноябрь күнү Сокулук айылындагы Мичурина көчөсүнө жайгашкан номер 1-үйүнөн чыгып кеткен боюнча дайынсыз. Өзгөчө белгилери бою 156-160 см, дене түзүлүшү арык чарай, кийген кийимдери кара түстүү куртка жана спорттук шым. Эгерде кимде-ким Вячеслав Бобровду көргөн же билген болсо, экрандагы телефондорго кабарлап коюңуздарды суранабыз. Ушул эле райондук ички иштер бөлүмү тарабынан 1956 жылы туулган Виктор Косов изделүүдө. Ал 2017 жылдын 25 октябрында Сокулук айылындагы үйүнөн чыгып кеткен боюнча дайынсыз. Өзгөчө белгилери бою 180-185 см, дене түзүлүшү орто, чачтарын ак баскан, кийимдери үстүндө кара түстүү куртка жана боз шым. Эгерде кимде-ким Виктор Косов тууралуу маалымат билсе, төмөндөгү телефондорго кабарлап коюңуздарды өтүнөбүз. Сокулук райондук ички иштер бөлүмү тарабынан Жумгалы районунун тургуну 1982 жылы туулган Венера Алымова изделет. Ага Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин денеге оор залалга келтирүү беренесинин негизинде кылмыш иши козголгон. Сиздер сүрөттөгү адамды таанып билсеңиздер, экрандагы телефондорго кабарлап коюңуздарды суранабыз. Ошондой эле Сокулук райондук ички иштер бөлүмү тарабынан Ош облусунун тургуну 1986 жылы туулган Бекзат Абдылдаев изделүүдө. Ага Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин денеге оор залалга келтирүү беренесинин негизинде кылмыш иши козголгон. Эгерде кимде-ким Бекзат Абдылдаев тууралуу маалымат билсе, төмөндөгү телефондорго кабарлап коюңуздарды өтүнөбүз.
Ушул жылдын 1-январ күнү саат 23:15 темир жолдогу ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлери Бишкек шаарындагы темир жолдун боюнан жашы 50-55 чамасындагы азият улутундагы кишинин жансыз денесин табышкан. Өзгөчө белгилери: бою 165-170 см, дене түзүлүшү орто, чачы кара түздө, кийген кийимдери үстүндө кара түстөгү куртка жана шым, бутунда боз түстөгү өтүк. Сиздер сүрөттөгү адамды таанып билсеңиздер, төмөндөгү телефондорго кабарлап коюңуздарды суранабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушул жана башка окуяга окшош мыйзам бузуу фактылары болсо, төмөндөгү номерге чалып же WhatsApp аркылуу баардык материалдарды жөнөтсөңүздөр болот. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.